Достор, бүгүн биздин студияда эң мыкты ырчы жигит Жылдызбек Сейтбеков. Кош келипсиң. Биздин студиябызга кош келипсиң. Кандайсың Жылдызбек? Жакшысыңбы? Жакшы, өзүң эмесең? Дароо эле анда эмесе сен өзүң жөндө кененирээк маалымат айтып берчи биздин досторубузга. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Менин атым Сейтбеков Жылдызбек Курманбекович, 68-чи гимназия Октарбия комплекс мектебинде окуйм. 8-чи класста класс жетекчим Аламана Бүбөйша Бекнемировна. Охо, сонун э. Жылдызбек, сен ушул канча жаштан баштап бурда баштадың эле? Мен 12 жашыма баштап. А сенде дагы кандай өнөрлөрүң бар? Өнөрлөрүм 1-чи классынан баштап 5-чи классыма чейин Комузгардым 5 жыл окуп, ал жакты бүтүп диплом алдым. Ок, билем. Сонун экен. Жылдызбек, бирок экөөбүздүн ортосу бир эле жаш турбайбы? Бирок сиздин боюң узунураак экен а кичине. Демек сенин класстагы боюң узун окшойт э? Эң узунсуң, Азаматсың. Сахнага биринчи чыккан күнүң эсиңдеби? Айтып берчи, кандай сезимдер болду эле? Кайсыл жактан биринчи алгачкы жолу сахнага чыктың элең? Мен биринчи жолу ушу КТРК келгем. КТРК келип, Гүлзар Жесемка чакырып, кел ырдап бер бизге деп. Мен ырдап, биринчи жолу чыкканда кадимки толкунданып келсиң, толкунданып. Ырдагам жакшы сонун болгон. Жактап элесиң да. Ошондон улам мындан кийин ырчы болом деп өзүңө максат койдуң беле? Негизи келечекте ким болгуң келет? Же ырчылык эмес, башка кесипти тандап кетейин деген оюң барбы? Актерскийди окугум келген болчу. Бирок ырдаа жатты, майкө тең алып кетейин деп. Демек иши кылса чыгармачылык адам болгуң келет экен э? Жылдызбек, сага ушул биздин Кыргыз Республикабыздан кандай ырчылар жагат? Кайсы ырчылар жагат? Нурлан Насип, Данияр Ырматов, Алмаз Шадаев, Анжелика жана башка. Кимиси көбүрөөк жагат? Нурлан Насип. Ошо Нурлан Насиптин кайсы ырчысы көбүрөөк жагат? Баягы кайсы ырчы? Унутуп калдым. Унутуп калдым. Анда чыныгы фанат эмес окшойсуң. Тамаша. Анда ушул биздин кыргыз ырчылардын ырларынан бир куплет билесиңби? Ырдап бербейсиңби сен көрүүчүлөргө? Баштаганда эле бир көңүл менен, ыр менен баштай эле айдан эже. Макул. Сөйлөйүн. Эр Манастын урпагымын намысты бекем кармаган. Тайманбас эл жер үчүн жүрөгүн арнаган. Жанымды берем бүтүн бир сен деп ар качан. Манастын урпагымын, Манастын урпагымын мен. Сонун, ар дайым ушундай сонун патриоттук ырларды ырдап жүрө бер. Анан Жылдызбек, мындай суроо да сага. Сахнага алгачкы жолу КТРКда ырдагам, толкундангам деп айтып жатпайсыңбы? Негизи сахнада болгон окуялар аябай көп болот. Ар кандай окуялар, кызыктуу, күл күмүштүү. Ошол бир окуяң гана айтып берчи, эсиңде калган сахнанын үстүндө болгон. Сахнанын үстүндө мен ырдап жатканда ыр бүтө эле микрофонду колуман эртеп түшүрүп койгон кездер болгон да. Фонограмманы билип калыптыр да. Жылдызбек, ушу сен сахнанын учурда мындай болот го, ыр айтып же бирдеке аткарып атканда сөзүң унутуп калганда кантип мындай эстеп же кантип ошол ситуациядан чыгып кеттиң эле? Ырдын атын артынан эле кете берем, унутуп калсам кайра кошулуп эле. Демек токтоп калбайсың э? Билдирбей. Монтип билдирбей ырдап коесуңбу э? Азаматсың. Негизи сенде канча ырың бар? Ондой ырым бар. Ондой ырың барбы? Азаматсың. Ошондо сен канча жыл мурун ырдап баштадың? 10 ыр жазып койсоң. 2 жыл мурун. 2 жылда 10 ырбы? Азаматсың. Ийгиликтерди каалайсың. Сен ушул Данияр Ырматов байкебиз менен дуэт ырдап турсуң да, ошол жөнүндө айтып берчи, кандай болуп жазылып калды эле? Эмне болуп ошо Данияр Ырматов байкебиз менен ыр жаздыралы деп калдыңар эле? Бизге биринчиден айткан ырдайсыңар деп съемкада. Анан биз Данияр Ырматов менен сүйлөшкөнбүз, дуэт жаздырсак болобу десек, ал макул деп анан дуэт жаздырып келип ырдаганбыз. Ал кандайдыр бир проект болду беле? Ооба. Эмне деген долбоор болду эле?
таланттар деген. Азамат. Жакты беле? А. Сон. Сон. А, сен сахнага чыкканга ким жардам берет? Продюсер барбы, жат энен колдойбу? Ким сага түрткү берип турат ошо сахнага ырдам? 2 жылдан бери карачы, оңур жазып коюп турсуң. Продюсер жок, ата-энем. Менин барына ата-энем жардам берет, поддержка берип. Ошо. Демек ата-энең сенин продюсерлериң экен, э? А Жылдызбек, ошо сен бир тууган, канча бир туугансың? Ошо бир туугандардын аты ким? Кайсы бир тууганың сага көбүрөөк жагат? Кайсы бир тууганың сага көбүрөөк жакпайт дегендей эми? Кайсы мен көрүп оюндарды ойнойсуң? Биздин көрүүчүлөргө кичине кенендерге айтып берчи. А мен үй бүлөдө 5 бир тууганмын, 4-үнчүсү мен. Үй бүлөмдө баарын айта кетейин. Эң чоңу Эленора, анан кийинкиси Умар. Анан кийин Амина, мен, анан Муслим деген байчыкам бар. Ай, көп бир тууган келсеңер, эң негизгиси ынтымактуу болгула. Бирок жакпайт деген туура эмес сөз го, Алихан. Эми, балким бирөө менен оюн ойногон жагат, а бирөө менен жакпайт, э? Тил табыша албай калдым. Эң негизгиси ынтымактуу болгула. А мектепте кандай окуйсуң? Музыкага, ушундай ыр жаздыргандарга кеткенде мектептен калып кетпейсиңби? Мектептен калган күндөр болот. Сабактан сурам чыгып, барып жатырып. Сени колдойт. А, сага ушул мектептен кайсы сабак көбүрөөк жагат? Эм, кайсы сабак көбүрөөк жакпайт дегендей эле. Математика сабагы. Жагабы же жакпайт? Жакпайт. Математика жакпайт. А кайсы сабак жагат? Кыргыз адабият. Кыргыз тили ушулар. Азаматсың. Алихан, эми улам эле суроолорду бере бербей, Жылдызбекти кыйнабай, андан келип, андан көрүп кел эле ойноого өкөңөр. Рас айтпайсың. Оюн шарттарын түшүндүрүп берейинби? Азыр мен бытыкчаларды даап келе калайынчы. Макул. Азыр Жылдызбек, Алихан, өкөңөр бири бириңер менен согушасыңар. Согушабыз? Ооба. Чын эле? Ооба, өкөңөр. Кантип тең эле турбайсыңар? Түз эфирден согушабыз. Тамаша. Бүгүн силер согушпастан акыл таймаш болот. Аа, акыл таймаш. Ооба. Азыр болсо силерге түшүндүрө кетейин мынакей. Бул жерде бытыкчалар турат. Тий жерде 2 чака турат. Азыр мен силерге суроо берем. Суроо бергенде кимиңер шарик бытыкчаны алып туруп, биринчи чакага ыргытса, ошол биринчи жооп берет. Даярсыңарбы? Ооба, столдо жазылган. Сен кагазды бияка коюп кой. Мындай бир кичине бири бириңерге жылдырга. Сен дагы колуңдун кичине мындайраак жылдырып койсоң болот. Мындай. Жакыныраак отурсаң болот, Жылдызбек, коркпо Алихандан. Анда эмесе, даярсыңарбы? Азыр болсо, биринчи раунд баштат. Силер канакей даярданып турбачы, боксту даярданганда эле. Анда эмесе, биринчи раунд. Охо. Кадимкидей эле рингке чыккандай. Рингке чыккандай болосуздар. Биздин Богдана кичинекей кызыбызга чоң рахмат. Анда эмесе, биринчи суроо. Эки шарктан. Эки бытыкчаны кармап даяр тургулам. Жарык бөлмөдө эмнени көрүүгө болбойт? Караңгыны. Бирден эле ургутпа, эки шарикти эмес. Шариктер түгөнүп калат. Аха, биринчи Алиханка бир упай болду. Экинчи сура. 1 килограмм жүн оорубу же 1 килограмм таш оорубу? 1 килограмм таш? Туура эмес. 1 килограмм жүндөсү. Балким Жылдызбек сен туура табасың. 1 килограмм жүн. Жүн дейсиңби? Аа. Ал дагы туура эмес. Ошондой өкөңөр кетен упай берилбей калды. Өкө тең болот да. Өкө тең болот. Өкө тең 1 килограммдан 1 килограммдан болот да. Мейли эч нерсе болот. 3-үнчү суроо. Алгыла, даярдангыла. Кичине моюндоруңарды мынтип-мынтип даярданып турула. Адамдар менен унаалар басып өтүүчү жаныбар кандай аталат? Эме? Жаңкы, айта берейинби? Айта бер. Биринчи ыргытында. Зебра. Азаматсы. 2 упай азыр Алиханда. Канакей Жылдызбек кичине. Шаңдурак кол. Чамданабыз, келгиле. 4-үнчү суроо. Кандай идиштен тамак иче албайбыз? Бул логикалык суроолор, ошон үчүн жакшыраак ойлоп кол экен Жылдызбек. Кандай идиштен тамак иче албайбыз? Бирөө жооп беришсин. Кандай идиштен? Кандай идиштен тамак иче албайбыз?
Alihan, sen birinci ұрып қалғаның ба? Мен жоқ бердім. Бір. Қолдан? Жоқ. Тұра емес, жылдызбекке. Қандай дейді елестетсен? Биш. Қандай дейді? Тамақ жей алмаймыз. Жоғат. Мені жоғат жүрсе десе болады? Темір болу. Қанеке, жылдызбек кел. Boş inişte. Ova, dura. Jıldız bek azamatsın sağa. Bir upay, sağa iki upay. Ola dalı mı? Birinci round ışıl menen büttü. İkinci round da? Boş inişten tamak jey albayız. Ankeni boş inişin içinde tamak jok. Düşünüzdür mü? Oşun için gelgile. İkinci roundka biz uvaqıt bereli. Gelgile. Bagdana, gele oy. Anaki, ikinci round. İkinci round. Oho. Dayarsın arı umurzalar. Анда месе авторын тап деген бизден оюн. Биринчи сурам: мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот деп ким айтты эле? Жылдызбек биринчи салды. Чыңгыз айтмады? Жок. Исхак Разаков. Азамат, кайрадан сага бир упай кел. Толкундан ба Жылдызбек кел дагы. Бүтүн канал. Экинчи суроо. Окуу, окуу жана окуу деп ким айтты эле? Жылдызбек биринчи салды. Ленин. Азаматсын, сага бир упай, сага бир упай. Үчүнчү суроо. Сен ооруба, мен ооруйун ата жүр. Окуулар бирдей салып калдыңар. Келечи, Сулифа кылгыла. Үчкө чейин же бирге? Бирге чейлери. Сулиф, келе. Үчкө чейин, үчкө чейин ба? А, мамам. Сулиф. Бизди көрөбүз. Kanda okuldu şunu, ben baldırken düşünme etken. Ha, sen de okuldu. Ay tabi. Alkul Osmanov. Azamatsın, Alkul Osmanov. İki upay. Jılgızbek'e bir upay Alihan'a. Törtüncü sorau, adamga en kıyın gün sayı adam bolu. Sen Alihan, birinci sağlık. Çıngız Aytmata. Azamatsın, bu bizden ikinci raundda 2-2 olup, ökünür ten bolup çıktınar. Üçüncü round bu. Jalp oşunda azır sen de 2 upay, sen de 1 upay. Azır üçüncü round bolot, oşol round bardığın çeçip koyat. Andemese, üçüncü round. Üçüncü round bu makaldı ulant degen oyun. Azır men makaldarda aytam, sizler ulantanga. Hareket kılala. O, hareket kılala. Andemese, gelile, dayarsın arı. Birinci салганга аракет кылган. Баштаганда эле түшүнсөңөр салып ийсеңер болот. Кызды үйдө. Ай. А, Жылдызбек. Биринчи салып жүрдүк азыклап. Я. А жок, кызды. Кызды үйдө. Жатпайт. Азаматсың Жылдызбек, сага бир упай. Анда эмесе кийинки. Азыр. Келе, бытыкчаларды бери дагы. Салып кой, кайра. Ошон үчүн айткан бирден сал деп. Ошон деп айдан эжеңди укпай жүрүп. Тамам болот деп. İkinci makal, ağasın görüp, ini ösür. Al emi? Edesin görüp, sen de ösür. Azamatsın, iki upay sağ. Sen bu tıkçalarda çakağa salbaytpaysın, tüs salbaytasın. Azır. Gel gel. Al. Azır boyunca, akırkı sıro. Bilimi güçtü mindi cıgar. Bilimi güçtü mindi cıgar. Azamatsın, Alihan. Ошондо так, сенде 1 упай, сенде 2 упай, ошондо ошондо силердики. Так, мен азыр санап атам. А, өкүңөр бирдей болуп калтырсаар. Демек, достук жеңди. Келиле, колуңарды берип койгула. Колуңарды берип. Ура! Достук жеңди, азаматсыңар. Анда бул жылдызчалар жыйнап коёмбу? Сонун болду. Сонун экен, э? Анда эмесе биздин достор көптөн бери Жылдызбек жана мынакей сонун оюндарды ойноду, сонун жолдорду айтып берди. Эми болсо Жылдызбектин ырдаганын баардыгыбыз эле угуз келип жатат окшойт э? Айдан эже? Мен дагы чыдап айтам. Колундагы комузду көрүпчү. Ии, сиз качан эле ушу комуз менен ырдап берет деп айтат деп күтүп атам эле да. Мен айтпайм ушу коюп берипчи. А, сен комуз менен күйчерт эткенсиң, ырдабайт экенсиң. Анда эмесе күйчерт бер. Şerik Rısaliyev, Jaş Kulak Köysünü oynap bereyin. Müzik
Азаматсың Жылдызбек. Ар тараптуу талантың бар экен, өнүгөсү бер. Ар дайым ушинтип, кыргыз элин сүйүнткөн жылдыздуу жигит болуп жүрөр.